Саламатсыңарбы! Бүгүнкү өтө турган темабыз — сынатоочтун сөз түркүмү катары мүнөздөмөсү. Сабактын максаты: сынатоочтун морфологиялык белгилери, синтаксистик кызматы жана лексикалык маанилери жөнүндө түшүнөсүңөр. Морфологиялык талдоого үйрөнөсүңөр. Сынатоочтун сүйлөмдөгү аткарган кызматын билесиңер. Жекече иштегенге, бири бириңердин оюн угууга тарбияланасыңар. Демек, сынатооч деген эмне экендигин билебиз. Заттын сын сыпатын, өңү түсүн, формасын, көлөмүн, даамын билдирип, кандай, кайсы деген суроолорго жооп берген сөз түркүмү сынатооч деп аталат. Сынатоочтун белгиси: морфологиялык жана синтаксистик белгилер болот. Морфологиялык белгисине көңүл бурабыз. Сын атоочтор даражалар боюнча өзгөрөт. Мисалы, кызыл, кыпкызыл, кызылыраак жана башка сөздөрдү мисал алсак болот. Сынатооч сөздөр жөндөлбөйт, жакталбайт, таандык мүчөлөр жана көптүк сандын мүчөлөрү менен өзгөрбөйт. Бул белгилер заттанганда гана өзгөрөт. Экинчи синтаксистик белгиси: сынатоочтор сүйлөмдө аныктооч, бышыктоочтун жана баяндоочтун милдетин аткарат. Мисалы, эненин мээрими күндөн жылуу. Бул сүйлөмдө жылуу деген сөзгө кандай деген суроо берилип, жылуу баяндоочтун милдетин аткарды. Кийинки сүйлөм: бүгүнкү сабак жакшы өттү. Кандай өттү? Жакшы. Демек, жакшы деген сөз бышыктоочтун милдетин аткарды. Класста үлгүлүү окуучулар көп. Кандай окуучулар? Үлгүлүү аныктоочтун милдетин аткарды. 419-көнүгүүнү иштейбиз. Адырлуу тоонун ары жагында, Ала тоонун бери жагында, калың чийдин арасында, кең сары чүй талаасында бир узун кулак коён болгон. Жогорудагы ыр саптарынан сынатоочторду таап, суроолорун белгилейсиңер. Эми төмөндөгү сөздөрдүн сынатоочко тиешелүү белгилерин тапкыла. Мисалы, алма деген сөздө кандай деген суроо бересиңер дагы, таттуу, ачуу, кызыл жана башка белгилери. Ошондой эле гүл деген сөзгө дагы кандай деген суроо берип, анын белгилерин, тиешелүү белгилерин табасыңар. Үйгө тапшырма: 422-көнүгүү. Сүйлөмдөрдү окуп, сынатоочторду таап, синтаксистик кызматын аныктайсыңар. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Көңүл коюп угуп, тапшырмаларды туура аткара аларыңарга ишенемин. Силер менен мен, Осунбекова Орозгүл эжеңер болду.